Арбаңыздар, Алатауымыздың ардақтуу атаулдары, кереметтүү көңүлдүү күнүңүздөр менен жалпы алайыбыздын коноктору, алайыбыздын тургундары бүгүнкү жаратылыш коюнуна барыңыздар. Кош келиңиздер. Бары кол чап койгойлу, жакын турат, урматтуу туугандар, кана келиңиздер. Бүгүнкү ачылыш майрамыңыздар менен жалпыңыздарды терең куттуктайбыз, урматтуу коноктор. Мына бүгүн өзгөчө майрам болгондо дагы алайыбыздын туу чокусунда өзгөчө ачылыш болуп, муниципалдык мынакей ачылыш болуп өзгөчө Билекбаев атындагы алай айыл өкмөтү жаңылык киргизип атат десек жаңылышпайбыз. Бүгүнкү ачылышка, бүгүнкү майрамдык иш-чарага айымдар мырзалар, жалпыңыздар дагы бир жолу кош келиңиздер. Майрамыңыздар кут болсун. Алай деп биз ар дайым мактанабыз. Аты кеткен далайга, куш келипсиз алайга деген бир жакшы сөзүбүз бар. Кыргыз элибизде, кыргыз жерибизде кандай жаңылык болбосун, мен көкүрөк кагып мактанам, алайдан башталат экен туугандар. Туурабы? Алайлыкмын дегендер бир түркүрөтү кол чаап коелучу өзүбүз. Баракелде. Дүйнө жүзүн кыдырсак, дүйнө жүзүн карасак, Швейцарияны мактанышат экен туугандар. Ала кандай Кыргызстаныбыз Швейцариядан өтөт. Мына караңыздар, живой пейзаж. Бүт бары бар биздин Кыргызстаныбызда. Болгондо дагы алай жерибизде бүт бары бар экен. Андыктан бүгүнкү сүйүнүчтүү, кубанычтуу баарыбыз тең бөлүшөлү деп мынакей тоо койнуна чогулуп, биригип Кудайдын буйругу менен жүрөккө жакын инсандар, алыстан жакындан өкүлдөрүбүз куттуктап келип отурат. Кантса дагы бүгүнкү иш-чарабызды биз салтанаттуу түрдө ачууга өтөлү азыр баарыбыз көңүлдү бөлөбүз. Мына арка жагыбызда туу коюлган, туу көтөрүү аземин ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Официалдуу түрдө ачууга өтөлү, ачып берүү үчүн сөз Алай айыл өкмөтүнүн башчысы Кулов Анарбек Абдырамановичке берилет. Ассаламу алейкум, урматтуу Белекбаев Келдебек атындагы Алай айыл өкмөтүнүн тургундары, Кыргыз Республикасынын Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиян Исламович да келиши күтүлдү эле, келбей калды. Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын башчысы Каныбек Сагынбекович, ошондой эле жогорку кеңештин депутаты өзүбүздүн кулунубуз Талайбек Насырбекович, ошондой эле кадырлуу коноктор, айыл өкмөтүнүн демилгеси менен Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы өкүлчүлүгү, ошондой эле
областтык өнүктүрүү фонду аркылуу ишке ашкан Көлдүк айылындагы Чоң-Көл муниципалдык эс алуу борборунун ачылуу аземине кош келиңиздер. Аталган айыл деңиз деңгээлинен 2155 миң метр бийиктикте жайгашат. Чоң-Көл, өзүңүздөр көрүп тургандай ушу аркабыздагы Чоң-Көл, ошондой эле буякта Кичи-Көл, бул тоонун боорунда Курт-Көл деп 3 көлдөн жайланышы өзүнө камтыйт. Чоң-Көлгө баруучу жолдун аралыгы негизги жолдон 7 километрди түзөт. Айыл аймагындагы көл участкасында эс алуучулар, туристтер үчүн боз үйлөр курулуп, жакшы шарттар түзүлүүдө. Көлдүк айылынын Чоң жана Кичи көлүнө учурда эс алуучулардын келүүсү жылдан жылга көбөйүп, келген конокторго жакшы шарт түзүп берүү, туризмди өнүктүрүү максатында заманбап 5 боз үйдөн жана кошумча имараттардан бардык шарттары менен конок үйүн ачуу максаты ишке ашырылып, ачылуу алдында турат. Жайкы туризм абдан өнүккөн. Күнүнө 50дөн 100гө чейин унаалар келип турат жайдын күндөрү. Ош шаарынан 129 километр аралыкта жайгашып, 1-2 сааттын аралыгында келип калса болот. Жергиликтүү калк жана Кичи көлдөрдүн айланасында боз үйлөрдү тигип, келген конокторго ар кандай кызматтарды көргөзүп келишет. Бул кызмат көрсөтүү жайкы ички жана сырткы туристтерге багытталган. Айыл өкмөтүнүн аймагында биринчи жолу муниципалдык ишкана ачылып, ишке берилип жатат. Шартты жакшыртуу, киреше булагын арттыруу максатында конокторго жылдын бардык мезгилинде кызмат көрсөтөт. Табияты кооз көл участкасында кышы жай эс алып, ден соолукту чыңдаса болот. Жайкысын жогорку жакка жайгашкан Курт-Көл тоонун боорунда орун алып, аны көрүүгө куштар болгон туристтер чет өлкөдөн келип кызыктар болушууда. Учуучу аба шаарлар уюштурулат. Ат мингизүү, ипотерапия жасалып, эс алуу, ден соолукту чыңоо менен айкалышкан чоң борборго айланат деп ишенем. Тоо туризм менен бирге сууда балык уулоо, мергенчилик кылуу уюштурулуп, эс алуучулардын оюндагыдай шарттар түзүлөт. Кышкысын кар көп жаап узак болгондуктан лыжа, коньки жана сноуборддор коюлуп, коноктор адреналинге батышат. Көлдүн үстү тоңгондуктан коньки тебүү, балык уулоо мезгил менен ар кандай мелдештерди уюштурса болот. Негизинен бизнестик ишкердик чөйрөсү тейлөө болгондуктан жогорку сапаттагы сервисти түзүү каралган. Эс алуу борборунун негизги кардаралары чет өлкөлүк туристтиктер болгондуктан ашканадан баштап конок бөлмөгө чейин тыкан таза болуп, тейлөөчүлөрүбүз жергиликтүү улан кыздар атайын курстарга жиберип, окутууну баштап жатабыз. Айыл өкмөтүнүн алдындагы өнүктүрүү фонду аркылуу бардык процесстер ишке ашат. Тейлөөчүлөрдүн кызмат акысы, кардардык саясат, тейлөө сапаты жана башка бардык маселени уюштурууну камсыз кылуу алар аркылуу жүргүзүлөт. Эс алуу борбору 10дон 15ке чейинки тейлөөчү кызмат кылып, кызматтын бардык түрү уюштурулат жана кызматкерлер атайын конкурс менен тандап алынат. Жергиликтүү бюджеттен эс алуу борборунун ишин жакшыртуу боюнча 2022 жылга 500 миң сом жергиликтүү кеңештин депутаттары аркылуу каралып берилди. Эс алуу борборунун курууга кеткен 4 миллион суралган 4 миллион 800 сом долбоору жазылып, аны Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчысы Каныбек Аббасов өзү колдогон 4 миллион 800 сом долбоор тендерге берилип, 3 миллион 800 сомдун компания уткан. Областтык өнүктүрүү фондунан колдоо тап, бүгүн ачылуу аземине күбө болуп турасыздар. Долбоордун курулушуна жакындан жардам көрсөткөн Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Исламовичке, Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын башчысы Каныбек Сагынбековичке, областтык өнүктүрүү фонду мекемесинин жетекчиси Ташматовго жана райондук мекеменин ишканаларынын жетекчилерине терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу келген коноктор, урматтуу айыл өкмөтүнүн тургундары, сиздерге бекем ден соолук, бакубат жашоо, үй бүлөлүк тынчтык каалайм. Бардыгыңыздарды эс алуу борборуна келип, эс алып кетүүгө ар дайым биз чакырабыз, күтөбүз. Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилен куттуктайбыз. Айрыкча Анарбек Абдурахмановичке бир кол чабып койбойсуздарбы, туугандар? Эмнени байкап атасыздар? Тамактын бүтүп калганын байкап атасыздарбы? Ал үнүн Кудайга жеттир деп коет го. Түнү менен Алла Таала кыйкырып тур. О, Кудай күндү ачып кой деп.
Тамагы бүтүп калыптыр, караңыздар. Ушул кишиге өзгөчө кол чабып коюш керек. Дух берели туугандар, дем берели. Ким эле уюштуруп атат мындай иштерди? Бар болуңуз, албан ийгиликтер болсун. Сиздин айыл өкмөтүңүз дагы да өсө берсин, өнүгө берсин. Биз эс алууга келип туралы өзүңүз айткандай. Мынакей жетишкендиктерди, колдоолорду мамлекет тарабынан, биздин өкүлдөр тарабынан жардам болгондордун баарын айтып өтүп түшүндүңүздөр болуш керек. Кийинки сөзүбүздү чакыралы. Урматтуу биздин Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчысы Аппасов Каныбек Сагынбековичке сөз берилет. Кол чабуулар менен сахнага чакырабыз. Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуулары, кадырлуу коноктор. Азыр эле айыл өкмөтү айтып кеткендей, бул чакан маалымат берип кетти. Бул ушул идея келип, бирок ар бир идеяга акча керек. Акчанын мынакей каяктан бөлүнгөнү, ушу областтын губернатору Зиядин Исламовичтин жардамы менен жергиликтүү кеңештин депутаттары тарабынан да акча бөлүнүп, мына бул башталышы да. Келечекте биз мынакей айтайын, ошо биздин негизинен мамлекетке муниципалдык менчик көп жерде жок да. Көп айыл өкмөтүбүз, 14 айыл өкмөттүн 12си дотация турат. Ошол эле убакта жердин баары мамлекеттики, айыл өкмөттүкү. Бирок ошол жерлерди жеке менчиктерге берип, тиешелүү салыктарын төгөт, бирок ойдогудай болбойт. Ошол эле биздин туристтерди кабыл аткан чоң сарой капчыгайында мамлекетте болгону бир 100 миңге жетпеген акча түшөт да. Ал жердеги туристтик объектлерди мына моякта тургандар баардыгыңыздар билесиздер. Бир ушундай эле боз үй сезондо 1 миллионго жакын акча табат экен. Анан эмнеге биз ушуну кылганга болбойт? Жер өздүкү болсо, акча каражатыбыз болсо, анан эми бул келечекте бул жерде дагы жанакы тиги көлдүн тегерек четин бак тигебиз, ушул жерге карагайларды тигебиз. Бул боз үйлөрдү мынакей светти алып келебиз. Андан тышкары ушу көлдүн үстүндө катамаран аттарды алып келип, ошонун баардыгы түшкөн акча жөн гана бирөөнүн чөнтөгүнө кетпей, ушул айыл өкмөттүн чөнтөгүнө түшүш керек. Айыл өкмөттүн бюджетине түшкөндөн кийин аны көзөмөлдөп коюш оңой эле. Кайра эле ушул айыл өкмөттүн инфраструктурасын жакшыртканга, жолдорду оңдоого, бала бакчага жана башка нерселерге жумшай берсаңыз. Ошон үчүн бул мынакей биздин Алай району боюнча эң биринчи муниципалдык туристтик шаарчасы ачылып атат. Бизде мына Сары Моңолдо, ушундай эле Жаңалайда, Будалыкта, Кудай буйрса Корулда өзүбүздүн проекттер жасап атабыз. Убакыт керек бизге, убакыт өз убагында, анан кийин ушундайдын баардыгы мамлекетке, айыл өкмөткө кыла турган иш-чаралардын баардыгы ошондой болуш керек да. Анан эми эң негизинен бул айыл өкмөттүн дагы уюштуруу иштери жогорку деңгээлде болду. Акчаны берген күндө дагы кээ бир жерде акчаны өз убагында өздөштүрө албай, уюштуруу иштеринен аксап, ойлогон ойдо белгиленген мөөнөттө иш-чаралар бүтпөй калып атат. Ошон үчүн дагы бир рет ушу өзүмдүн атыман Белекбаев атына Алай өкмөтүнүн тургундарын ушул жердеги биздин кадырлуу конокторду бүгүнкү майрамыбыздар менен куттуктайбыз. Ушундай ачылыштар мындан ары да көп болсун. Бул бир гана башталышы. Келечекте мындан да жакшы шарттар менен ошол чет мамлекеттен келе турган туристтерди уялбай тозо турган шарттардын баардыгын түзөбүз. Азыр мына бизге да айтып коеюн, стабилдүү өнүгүп аткан райондордун катарына Алай району кирди. Ал 100 мамлекеттин арасынан ошол биздин Алай районубуз Кыргызстандан барганбыз. Ошол мынакей туризм боюнча кылып жаткан иштерди, боло турган пландын баарын анкетаны толтургандан кийин бизге жыйынтыгы келди. Кудай буйрса ал жактан да чоң инвестиция туризм боюнча көп каражаттар келет. Ошон үчүн бул башталышы. Келечекте мындан дагы чоң объекттер ачабыз деп терең ишенем. Рахмат баардыгыңыздарга. Кол чабып коюңуздар. Өтө сонун сөздөр айтылды. Рахмат. Кийинки сөз жогорку кеңештин депутаты, урматтуу биздин сыймыктанган агабыз келип отурат, конок болуп. Насырбекович Талайбек Сарбашев агабыз кол чабуулар менен тосуп алабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар, урматтуу Белекбаев атындагы Алай айыл өкмөтүнүн тургундары, аксакалдар, ак эле чекчен апалар, эже карындаштар. Бүгүн ушундай жакшы күнү, бир майрам күнү силер менен жолугушуп турганыма кубанычтамын. Ушул бүгүн сиздердин айыл өкмөтүңүздөрдө кубанычтуу, сүйүнүчтүү күн болуп турат. Ушул майрамыңыздар менен
сіздерді жалпы ушу алайлык жогорку кеңештеги депутаттардын атынан, бул кыздарыңыздардын атынан жана самолетте эртең менен учуп келатсам аманат куттуктоо бар эле, баягы Нуржигит Кадырбеков деген Иман Нурут партиясынын лидери алдагы чакырылган экен, бирок ошто бир чоң иш-чара болуп, ошого катышпай келе албай калды. Ошол элди бир куттуктап коюңуз дедилер. Ошол жалпы депутаттардын атынан ошо бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап коюга уруксат этиңиздер. Мына жогоруда айыл өкмөт Анарбек инибиз, Анарбек мырза ушул бүгүнкү болуп аткан иш жөнүндө толук айтып берди. Мен мына Каныбек Сагынбекович акимибиз Алай районунун ушул 2 жылдан бери 2 жылга жакындап калды, иштеп атат. Ар бир келген сайын ушул айыл өкмөттөр менен, мекеме ишканаларынын жетекчилери менен бир эле нерсени байкап калдым. Ушу ишке болгон кызыгуусун, аракетинин ар бир келген сайын ушул жаңы ачылыштарга, жаңы аракеттерге, мына Бишкекке бизге барса дагы ушундай бир изденүү менен барып атышат. Мына жыйынтыгы ушул жакшы иштердин башталышы болуп атат да. Мына бүгүн ушул биздин сыймыктанган керемет ушу жаратылыштын койнунда жакшы иш болуптур. Мен да көрүп мына сүйүнүп атам. Эми Алай району дегенде жалпы эл Алайды бир тоолуу район, жаратылышы кооз, тарыхый район деп элестетет да. Бардыгы ушул Алайга келгиси келет, көргүсү келет, кандай жер экен деп. Ушул келген туристтер үчүн биз жалпы жергиликтүү бийлик, эл ушундай жакшынакай шарттарды түзүшүбүз керек. Мына Кудай буйрса башталыптыр. Мен мына президенттин Ош областындагы кырмыктуу өкүлү ушундай акча бөлүп бериптир. Ал кишиге, губернаторубузга рахмат айтам. Райондо мына фонддон бөлүнүптүр. Областтык фонддон бөлүнүптүр, айыл өкмөттөн бөлүнүптүр. Мына айыл өкмөт бардыгына жакшынакай рахматын айтты. Эми бизге ушундай курулуп атам деп айтты эле. Анан эми Кудай бул башталышы болуп атыптыр. Мен дагы өзүмдүн үй бүлөмөн ушу бир айыл өкмөттүн ушу шотунун башталышын кылып туруп бир 50 000 сом которуп берейин. Мына жашылдандырып, көктөндүрүп Кудай буйрса баштай баштасына. Куттуктайм эми. Мына эми ушундай урматтуу туугандар, жакшы эс алыш үчүн тынчылык керек да. Тынчылык болсун мамлекетибизде. Мына көрүп атасыздар, өткөндөгүдөй согуш апаттар болбосун. Мына бүгүнкүндөгү саясий кырдаалды да көрүп атасыздар. Эл, мен ойлойм, мына бардыгыңыздар тынчылыкты гана самап турабы? Эч качан бир жаман нерсени каалабайт. Ошол үчүн мамлекетибизде тынчылык болсун, элибизде аманчылык болсун. Ушундай тынчылык болсо, Кудай буйрса, мына президентибиз өзү бардык жоопкерчиликти мойнуна алып, тарыкасында мен бардык жоопкерчиликти аламын деп, мына бел байлап эл үчүн кызматтар кылып атат. Биз жогорку кеңеш болобузбу, айыл өкмөт болобу, райондук бийлик болобу, эл болобу, жалпы бардыгыбыз ушу мамлекет үчүн жакшы сөзүбүздү айтып, Кудайдан, Аллахтан бир жакшылыкты тилеп, ниетибизди оңдосо, Кудай буйрса сөзсүз биз өнүгөбүз, туугандар. Азыр бүгүнкү күндө бизге ушу бир гана тынчылык гана келип турат, керек болуп турат. Тынчылык болсо сөзсүз өнүгөбүз. Анан мына мен айтар нерсем да, эми бир 3-4 депутат келип калганда баары көбүрөөк сүйлөйт эле. Мен бир 2 депутаттын сөзүн айтып берейин. Бир эле болгон нерсе да, ушул келген конокторго бир эле айыл өкмөт же аппарат эмес, ушул киргенде Алай районуна киргенден баштап жалпы эл жакшы маанай менен тосуп алышыбыз керек да. Мен 2 нерсени айтып берейинчи. Мына Ош шаарында мэр болуп калдым. Былтыркы пандемия маалында бир жакшы урматтап сыйлаган аксакал бир өзбек киши бар эле. Ошол менден суранды да, Талайбек, ушу неберелеримди алып бир салкын жерге Алай тарапка барып эс алып келейин дедим эле. Мага бир эчтекенин кереги жок, боз үй болсо мен канча десе төлөп берем. Ушу неберелер таза абада барып эс алсынчы, кичине сүт ичкенче деди. Анан хорошо, мен Алай жакка барып жакшы, мен Будалык деген жер болом, же болбосо Бөлөлү деген ушундай 14 айыл өкмөт, кайсы жерине барсаңыз жакшына шарт түзүп берейин десем, жок.
чирчик жакка эле түзүп бериңиз дейт да. Эми чынын айтыш керек, алай дегенде кичине биз коркутуп алганбыз туугандар. Ошолорго бардыгы баягы ашың болбосо дагы качың болсун деген кыргыздын жакшы сөзү бар. Ар бир келген адамга, айрыкча жаштар келгенде ассаламу алейкум, жакшы келдиңизби, жакшы отурасызбы деп ошолорду жакшы узатып коюңуздар. Мына ошол бир жумадай болуптур, өзү төшөгүн, тамак ашы бүт жүктөп келип, жөн эле пустой боз үйгө күнүнө $100 берип аттым дейт. Бир жума жатканда жөн эле пустойун $700 төлөп коюп кетти да. Мына көрдүңөрбү канча киреше бир үйгө. Ошон үчүн бардыгын келгенде жакшы тосуп алыңыздар. Анан дагы бир нерсе айтып берейин. Ысык көлдө мен Россияда көп жүргөнмүн. Бардыгыбыз келебиз да, боз тереде бир үйгө киребиз да. Орусу дагы, казагы дагы ошол жерде очередь алып, баягы үйдү күтүп турабыз. Места жок, эртең менен места бош эт десе, машинада уктап турабыз. Жанында катар үйлөр, андан жакшы үйлөр, бирок адам кирбейт. Баягы үйдөгү эженин мамилеси да. Апаң тосуп алганда, энең тосуп алгандай тосуп алат. Кыздары, балдары ушундай тарбиялап койгон. Эртең менен 5 ооз болсок, 5 ооз 5 түрлүү тамак берсек, заказ берсек ошону жасап коет. Кийимибизди чечип койсо, үтүктөп, жакшына жууп алып келип үтүктөп коет. Бирок бардык акчага, бирок ошону чын жүрөгүң менен бересиң да. Ошол жерде адамдар очередь болуп турат. Буну мен эмнеге айтмакчымын? Мына айыл өкмөттүн, жергиликтүү бийликтин эмгеги ушулар. Эми буну алганын эл жакшы маанай менен жакшы тосуп алып, канчалык адам көп келсе жолго токтойт, бирөөңөрдөн кымыз ичет, бирөөңөрдөн айран сүтү сатып алат, бирөөңөрдөн колго жасалган буюм сатып алат. Керек болсо баягы ат оюндарын уюштуруп берсеңер, аларды көргөнүн акча төлөйт. Баягындай бешик тербетүү дегендер аларды көрсөң, аларга төлөйт. Турист деген бардыгын акчага көрсөтөт да. Чач өрмөй деп коет, аларды көрсөткүлө, мына апалар жөнө турбай. Ошолордун бардыгын туристтер, компаниялар алып келет, туристтик компаниялар, алар бардыгын акча төлөйт да. Киреше туризм акырындап ошентип киреше киргизет да. Ошондо бардык айыл өкмөттөр бир эле айыл өкмөтүнө келип калбастан барып Сарташка барып көрүп келет, Көксууга барат, Бүлөлүгө кирет, Будалка кирет, ушул ар бир айыл өкмөткө кирет. Булар бардыгы ошол бирдей мамиле кылышыңар керек да. Мен алайлык туугандарыман ушу туризмди тартуу боюнча эң биринчи очередь мамилебизди түз кылсак, мен ойлойм ушул берекесин берет. Дагы бир жолу ушу бүгүн майрамыңыздар кут болсун. Алайда дайыма жакшылыктар болсун, жакшылыктарга жолугайын. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кол чабуулар болсун, Талайбек Насырбековичке чоң рахмат. Мынакей туугандар, көрдүңүздөрбү? Адамгерчилик боюнча аябай басым жасап өттү. Чынында биздин кашыбыз болсо, адамгерчилигибиз болсо, алай өнүгөт, алайга туристтер келет. Алайдын бюджети көтөрүлөт, Кудайым буйрса. Кийинки сөзүбүздү дагы бир-эки өкүлгө сөз беребиз, урматтуу коноктор. Анан дагы официалдуу түрдө концерттик программалар, көптөгөн сюрприздер күтүп турат буйрса. Сахнага чакырабыз Алай райондук аксакалдар кеңешинин төрагасы Кадырбек Бакировичти чакырабыз. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Бүгүнкү ушу салтанаттын катышуулары, урматтуу биздин коноктор, акимибиз Каныбек Сагынбекович, баш болгон ушу өкүлдөр, Талайбек Насырбекович, мына бүгүн биздин насип экен ушу келип калып бизге. Мына өзүнүн жакшы сөздөрүн сүйлөп кетти, өзүбүздүн уулубуз. Мына бүгүн жакшы самалык болуп атат. Айыл өкмөтүбүз Анарбегиниме рахмат. Мына келип туруп бүгүн жакшы бир жылдан бери аракет кылып бардык нерсени уктуңуздар. Жана өзүнүн отчетунда дагы акимибиз да айтып кетти. Ошол мына эс алуу жайын уруп, азыр дагы небесине чыгып элек, дагы көрктөндүрүп дагы айтат, бактары теге деген жакшылыктар болсун. Туугандарым, мен ушу айыл өкмөттүн тургуну болгонума да ыраазымын. Ушу азыр сыймыктанып турам. Дайым ушу ден соолукта, жакшылыкта, тынчтыкта бололу. Азыр Талайбек Насырбекович айтып кетти. Элибиз мына кечтен бери мына кичинекей районубузда угуп атат. Кыргызстанда кичинекей токумдолор болуп атат. Ошого түз мамиле кылып жакшылыктар боло берсин. Мына президентибизге рахмат. Президентибиз мына кечтен бери өзүнүн ойлорун айтат. Тынчтык болсун бизде. Мындан артык эч кайда болбойт. Дагы жакшылыктар болот. Мындан кийин дагы пенсиялар бар, көбөйөт, жакшылыктар боло берсин. Ден соолук, тынчтыкты каалайм. Анарбек сага рахмат. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Куттуктайбыз сизди дагы айылдын тургуну катары. Кийинки сөзүбүз
Алай айылдык кеңешинин төрагасы Лунарбек Капаровичке берилет. Бүгүнкү мына ачуу аземине келген коноктор, баарыңыздарды ушу куш келипсиздер. Биздин айта турган ыраазычылыгыбыз ушул айылдык кеңештин атынан мына ушундай туристтик базаны уюштурган биздин акимибиз Каныбек Сагынбаевичке ыраазычылык билдирем. Ошол менен мына биздин өкмөтүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ушу депутаттардын атынан ушундай бүгүнкү мына ачуу аземинде мына уюштуруп аткан туризм борборуна чоң салым кошкон биздин Ошолбуздун өнүктүрүү фондуна ыраазычылык билдиребиз. Ушул биздин айыл өкмөтүбүз өнүгө берсин. Ошо дагы жакшы нерселерди болуп биз ушул жүрө берелик. Жайыр жолу чоң рахмат, куш келипсиздер. Ыраазыбыз. Чоң рахмат. Сизди сахнага чакыралы. Аязимкан Сатаева апабыз. Урматтуу алай элим, урматтуу алыстан ат артып келген кадырлуу коноктор, бүгүн алай жергесинде өтө шаңдуу, өтө аябай бир шаттуу майрам болуп атат. Ушул майрамга баарыңыздар кош келипсиздер. Бүгүн Алай районундагы Көлдүк айылында мынау касиеттүү чоң көлдүн жээгинде Алай айыл өкмөтүнүн жетектөөсү менен туризм багытында туризмди өнүктүрүү шартын эске алып, мынандай жакшынакай боз үйлөр курулду. Эми эмне дейт элек биз Сопу Коргон айылында уюшулган Алай кооперативинде чебер энелердин колунан жаралган белектерди сиздерге тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кол чабуулар өзгөчө. Мынакей нукура сонун белектерибиз. Кыздардын колунан жаралган шырдак. Бул шырдактын да ушул конушуңарга келе турган адамдардын ушундай арымы көп болсун деген ниетте ак жолтой болсун деп тапшырып турабыз Алай айыл өкмөтүнө. Азамат сизече. Өзгөчө белектер экен мына. Көз жоосун алган. Эми ошол чеберлердин колунан жаралган белектерди жогорку кеңештин депутаты Алай районунун кулуну Талайбек инибизге тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Эң сонун оригиналдуу белек экен Талайбек Насырбекович. Алыңыз, өзгөчө белек болду. Андан кийинки белегибизди ушул Алай районунун акими Каныбек инибизге тапшырып коюңуздар. Каныбек Сагынбекович, кана келиңиз. Өзүм берейин деп бериңиз. Андан кийинки белегибизди ушул Алай районунун Алай айыл өкмөтүндө Аксакалдар кеңешинин төрагасы ушул Анарбек Елубай акабызга дагы берип коюуну тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Уруксат этиңиздер. Алай айыл өкмөтүндө Елубай ага, район боюнча Кадырбек ага, ушундай. Кыргыздар эки ат менен жүрөбүз го. Келиңиз. Бул белекти ушу Сопу Коргондогу Олжеке кыздардын атынан Көлдүк айылынын тургундарына, туугандарыбызга тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Бале. Көлдүк айылынын айыл башчысы ким экен? Кантип четкиресем аны билбейм. Бардыңыздарга көңүлдүү, шаттуу эс алууну каалайбыз. Рахмат. Бар болуңуздар. Чоң рахмат. Эми урматтуу көрүүчүлөр, азыр бир жакшы бата кылабыз. Асылбек Аксакалга мен микрофонду көтөрүп барам. Жана мен тамаша иретин айтпадымбы? Бу айтып калат го, көбүрөөк бийигирээк чыксаң Кудайга үнүң тезирээк жетет деп. Мына жака эс алууга бат-баттан келип туруңуздар, келип дуа кылсаңыздар кабыл болот экен. Муну мынакей Анарбек Абдыраманович тастыктады да, түнү жакшы дуа кылдым эле дейт. Дөшөрлөп аткан жамгыр шарт токтоп калды дейт. Караңыздар, Алла таалам кадыр зат да ушундай кабыл кылып койт экен. Мына бийик жер жакыныраак окшойт да, ошондуктан Асылбек Аксакалга микрофонду алып барайын. Ушу Алай өнүгүп кетсин деп бир жакшы дуа кылсын. Сиздер дагы алаканды жайып. Алай өкмөтүнө мына кут келди. Күнүбүз ачылды. Бардыгыбыздын тилегибиз ушул эле.
Алай районuna da kut gelsin. Evi Kırgız eline kut gelsin. Ынтымакчылык bolsun, birimdik bolsun, jamandık bolbosun, jalan jakşılıklar bolsun. Şu ayıl hökümetinin uşunday uyuşturup çoğun kölді turistik baza kılgan Anarbek'e çoğun rahmet. Uşunun ömür uzun bolsun. Koşa iştegen hökümetin müçeleri menen densolukları çın bolsun. Elime, Kırgız elime, Alay elime şu tınçılık kalayım, daim jakşılık bolsun. Uşunday toylar bolaversin. Miting, jaman nerseler bolbosun. Kırgız elimizge jakşılıkты kalayım. Amin. Amin. Айтқаныңыз келсін, айтқаныңыз қабыл болсын, періштелер амин десін. Эме, ешкім еш жаққа жылбасын, барыңыздар қолдап сүріп тұрыңыздар. Алай, дағы да болса Алай. Тоқтау Лажыбаев атындағы театрдан бізден актерларымыз келген. Алдыңыздарға театралдашқан өзгөчө көрініштері тарту олайыз. Алымбек Датқа, Құрманжан Датқа апаларымыздың басы өткен жылдарын көз алдыңыздарға чағылдырабыз. Нарын, талас, көлді, чүйді қыдырып, тегіз көрдіңіз бі? Арқалық бір бауыр елден, санаңыз тынып, аман есен келдіңіз бі? Құдайға шүгір, Құрмаш. Бардығы өз орды менен. Жайлы жатшат, жайы суысы кенен. Болсын Датқан, болсын. Ашу белді аштыңыз, қанша жолы бастыңыз. Жол азабы, көр азабы дейд, аны еске албасақ болуң. Рахмат, Құрмаш. Акырок, таратшы мен де күмінді. Айлечі тынч, ағайын туған түгел бі? Шүгірчілік Датқан, ешнесі өзгөрген жоқ. Жамандықты көзгөрген жоқ. Датқан, балқымызға көңіл бөлбей, санаңыз санға бөлінгендей. Алақандай қырғызым, арбытсада тұрмышын, алды жағын жатамын ойлап. Алтын ұяға қара чағар жылан сойлып, балапандарды оптар чудай тойылып, ойғы тойғы ой санам, анан қантып жайталам. Датқан, алдыңызға тазым етемін, жүгіңізді жеңілдет алар бекемін. Қадымке қалығылы оя, қылғанындай жария. Өңі сары көзі көк орыс шығат, мен түтінге бір кіші болыс шығат. Бұйрық менен қондырған қоныс шығат, ұзын чөптің барысын орып шығат, қысқа чөптің барысын қорып тынат. Қазір мұна, қошол қарғаша болып тұрат. Ұзын ағашта орыс әскерлері алысқа чузан бірегін бағылып, беш атардың оғын өндірді жадырып, қызыл қырғын бүлік салды. Ач айқырып, қуысырыңдың башқа құралы жоқ, далай азаматтарды қырып салды. Бөдөлімден сақтап, 12.000 сарбазымды баштап, ұрышқа салбай, артқа қайттым. Қоған хандығы менен орыс соғышына баштарттым.
Hasretinden kağılayın kalıgıl oluyam. Kırsıkты sezgen beren sыңар. Urpaqtardın kamın jegen çıgar. Qoqtu qulutqa bölünböy. Bir muştumga birikle degen çıgar. Tuğralandadım kurmaş. Kalbas üçün kırılıp, bul jağı aqtalan arındı sıdırıp, tigil jağı sarı zönçüydü talası türöğü kıdırıp, jurt başçıları janttay mınap. Aytıl Ormondun ümöt alısı, Törögeldi Boronbay, Cankaraş Baatırlar jıyılıp, kızı söz jürüp, bir şeçimge geldik. Kırsıktı biz gütpöylü, Kırgızdın eki kanatın biriktirip, Kayradan uluğu kaganatlı tüptöylü dep, söz verdik. Kuday işinizde oңдоор eken. Бирок, hoş, özgün, hancan, koldoor beken. Pargana taraptagı tuğgandar joluңuzdu joldoor beken. Har kimi gözдөйт da öz paydaсын. Davamından naylasın. Ey sarыбазым, kayda жүрөт самсалы катчы. Ошонун тезден тапчы. Ала келсин кагаз калемин. Кат жолдойун тактап дарегин. Самсалы келгичен ак өргөгө кирип, Алымбек датка, Курманжан датка энебизге кол чабып коюңуздар. Шайыр апаларга кол чабып коюңуздар. О, шайыр болуп жүрөрүңүздөр апалар. Рахмат. Чоң рахмат. Концерттик программаны улантабыз. Ыр болсун, алайыбызга эч качан чыр болбосун деп тилек кылалы. Алайдын дагы бир сулуу, татынакай, таланттуу кызы, эстрада ырчысы, жакшылыктардын жарчысы Жылдыз Турдалиева кызыбызды чакыралы. Сонун чыгармаларын тартуулап берсин, кабыл алыңыздар. Salam, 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 şerim olsun, kutlu olsun bugün, buna 3000 koşun. Salam, salam.
чоң рахмат. Эми урматтуу туугандар, бир мындай кылалы. Көңүлдөрдү көтөрүлө. Сен алакан чапса адамдын көңүлү көтөрүлөт экен, клеткалар ачылып кетет экен. Анан айрым шаардан келгендер түтөгүп атса керек. Алардын да баана калыптандырып коелу деп атам да. Мындай кылалы. Алай өнүгүп кетсин, дагы да өнүгө берели дегендер өтө кол чабасыздар азыр. Анан жок эртең көчүп кетем дегендер чаппай эле коесуздар. Бар болайлык туугандар, жана коноктор. Жана Талайбек Насырбекович айтпадыбы? Мейман достукту басым жасады да. Анан азыр коноктор келип атат. Конокторго жана суроолор боюнча мен бир чыгырма тартуулап берейин. Алайга барып келсек деп. Алайга барып келсек, алайдын эмнелери өзгөчө, ошонун баарын Абдурахман Маматалиев агабыз жазып өткөн. Ошол ырды чогурдайбыз туугандар. Баарыбыз чогурдайбыз. Алайга барып келсек, ошол ыр менен биз коноктордун баарын чакырабыз. Алайдын кимни деп айтсам да жаңылышпайм. Olur asman tirip Agil biz joylop jürüp Atın kız dayraların Arkarlar boylop jürüp Kar ketpes askalarda Kay berem oynop jürüp Kar ketpes askalarda Kay berem ottop jürüp Mende bir sonun oy bar Alayga barıp gelsen Arçalı tokoyloro Aralap basıp gelsen Asmanga tiyip turgan Ayılga jatıp gelsen Jolup tuğandarga Sağınычты жазып келсең Ақсақал қарыялар Алардын наркы башка Арнамыз тутушат Алайдын салты башка Астандай жигиттери Эч качан кайтпай тарка Ай түстү берилери Алмашкы сасыл затка Менде бир сонун ой бар Алайга кетеличен Ак бозат минип алып Айга чейин жетеличен Ак болуп минип алып Дүйнөнү кезеличен Арулук тазалыкты Аламга
Алайга келе бериңиздер. Бизге дагы конокторубуз келип калды. Ошол өкүлдөргө дагы сөз берели. Алай айымдар коому бар. Биздин Кыргызстанды дүркүрөткөн айымдар бар. Бул жерде келип коесуздар. Жанна Райымкулова эжем, Кундуз эжекем, Кокочор эжекем, аты аталган өкүлдөр келиңиздер. Барыңыздар, келе берсеңиздер болот. Мынакей кол чап тосуп алалы. Борборубуздан келип атат. Дал ошол айымдар коомунун жетекчиси Жанна Райымкулова эжекебизге сөз берели. Барыңыздар, көңүл бөлүңүздөр. Кош келиңиздер. Тоог оюнуна, ала тоог оюнуна алайыбызга кош келиңиздер. Сөз сизде эжем, келиңиз. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим, ардактуу аталар, апалар. Бүгүн сиздер менен ушундай Чоңкөл деген чоң бир этно комплексинин ачылышына чогуу турганыбызга аябай кубанычтабыз. Аябай кичине кечигип калдык, кечирим сурайбыз, бирок эмне дейбиз? Өлкөбүз өнүгө берсин, Кыргызстаныбыз экенибиз ынтымакта болуп, ушундай жакшы иштер гана боло берсин демекчимин. Сиздерге ден соолук, узун өмүр, бактылуу өмүр каалайм. Жакшылыктарда, жакшы күндөрдө гана жолугуп жүрө берели. Ошол алайымдар коому биз кур келген жокпуз, бирок ошол кичине этно комплекске кимге тапшырабыз билбейм, же шотко которобузбу, 200 000 сом алайымдар коомунан беребиз. Кол чаап коюңуздар. 200 сом берем дегенде эле айтып койду, көрдүңүздөрбү? Жаны жазамансыз. Дал ошол коомдун дагы бир мүчөсү бар. Эжеке кош келиңиз бүгүнкү жакшылыкка, ачылышка, майрамдык иш-чарага кош келиңиз. Бурма Жусуева деген эжем дагы келип отурат, сизге сөз берели, келиңиз. Саламатсыздарбы, улуу урматтуу биздин алайымдын ардактуу атуулдары, эжелер, абалар, агалар, сиңдилер дегендей. Бүгүн абдан кубанычтуу күн болоптур. Ушинтип сонун бул тоог оюнунда ушундай бир этно комплексти ачып аткан сиздерге чоң рахмат. Абдан жакшы кубаныч. Бир жомоктогудай жер экен. Негизи биздин Кыргызстандын ар бир жери өзүнчө кооз, ошонун ичинен биздин алайдын ар бир жеринде бир өзгөчө жерлер бар. Ушул өзгөчө кооз жерди дагы чыгарып, момунтип комплекс ачып аткан силерге чоң рахмат. Айыл өкмөтүндөгү эмелер, акимчиликке дегендей, биздин алайыбыз өркүндөп өсө берсин, өнүгө берсин, элдердин жакшы маанайы ачыла турган жакшы жерлер көп боло берсин. Заманыбыз тынч болсун, Кыргызстаныбыз, дүйнө тынч болсун. Анан биздин элибиз тынч. Алайлыктарыма аманчылык тилейм. Аман болуңуздар алай айылым. Бар болуңуздар. Ой, сонун. Чоң рахмат Бурма эжеке. Кийинки сөзүбүз дал ушул Алай айыл өкмөтүнүн тургуну, кызы, өзүңүздөрдүн кызыңыздар деп айтсак болот. Дагы бир эжебиз, мынакей Кундуз Кокочорова эжеме сөз берилет. Саламатсыздарбы, менин жердештерим, туугандарым, апалар, эжелер, аталар. Мен ушул Сопу Коргондун кызымын. Биздин аталарыбыз иштеп кеткен бул жерде. Чындыгында бала кезимде деле келип көрбөпмүн. Анан эстеп келатам. Айыл өкмөткө, мына биздин иштеген акимдерге, зам акимдерге, ушу биз баягы көпчүлүк алайга көбүрөөк келип калдык. Өзү негизи кыз балдар ушундай экен да. Баягы тууган жердин топурагы алтын дегендей, өзүбүз башка жака турмушка чыксак дагы болбой эле өскөн ушул алай бизге башкача көрүнөт. Себеп дегенде силер барсыздар. Алай деген ушундай улуу элбиз. Баягы бул жакты деле көрүп алып сүйүнүп атабыз. Чындыгында мамлекет өнүгөт деген ушундай. Бири-бирибизди карап тура бербей, ушундай кооз жер бар. Келгиле, көргүлө деп бул Кыргызстан мактана турган жер экен чындыгында. Эң башкысы ушу ынтымак бололу, ушундай жигиттерибиз жакшы иштешсин. Элде ынтымак болсун, мамлекетибизде тынчылык болсун.
өнүгөлү, өсөлү, пээлибизди оңдойлу. Аксакалдар жакшы баталарын беришсин. Анан кийин ушу жакшы заманда жашагысы келет биздин балдардын деле баарыбыздын. Мына өзүбүздүн инилерибиз келиптир таалай. Сага дагы рахмат. Ушу алайга, алай элим деп Бишкекте дагы бизди ушу алайдын жигиттери колдоп, коштоп жүрүшөт. Себеп дегенде биз кыз балдарыбыз дайыма урмат, сый күтөт экенбиз. Ошон үчүн баарыңыздарга ден соолук. Ушу алайдын эли илгери союз убагында дагы ушундай күчтүү, мыкты, даңктуу эл болгонбуз. Ошонубуздан кайтпай мынакей баарыбыз ушундай отурабыз. Чоң сүйүнүчтөбүз. Баарыңыздарга ден соолук, ынтымак. Ушул жер абдан өнүгүп, иш кылса Кыргызстанга дүйнө жүзүнө таанылган жакшы жер болсун. Анан эми алай айындары деп баягы көптөрү бизди таанып калышты. Айрыкча эжей кыздарыбыз, мына алай эли, алайдын да бизден башка дагы кыздары келген. Дайыма келгенде биз сүйлөп калып атабыз. Себеп дегенде биз улууларбыз, могу жакта сиңдилерибиз турат. Анан эми алай айындардын жетекчиси айтып кетти 200 миң деп. Анан жеке өзүмдүн атыман 100 миң сом акча. Кандай март эчелерибиз бар, карасаңыздар. Мына 200 сомго этинса салып кой, менен 100 сом дегенде эле сүйлөп атат, көрдүңүздөр? Жакшы кармап алыңыздар, туугандар. Тартыңыздар өзүбүздүн ушундай эжелерибиз бар экен, сыймыктанабыз. Кындыз Курманбекова болду. Курманбековна, сизге чоң рахмат жакшы жылуу сөздөр үчүн. Азыр эми айыл өкмөт тарабынан жакшынакай ыраазычылык баракчалар бар экен, ошону мен окуп берейин. Айыл өкмөт башчыбыз өзү тапшырып койсун, Кыргыз Республикасы Ош облусу Алай району Белекбаев атындагы Алай айыл өкмөтү ыраазычылык баракчасы айыл өкмөтүнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө, инфраструктурасын жакшыртууда кошкон салымы жана айыл өкмөтү менен тыгыз кызматташкандыгы үчүн Кондуз Курманбековна сыйланат. Кол чаап коюңуздар. Сүрөткө тартабыз, видеого тартабыз, келиңиздер. Дал ушундай ыраазычылык баракчасы менен айыл өкмөтүнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө, инфраструктурасын жакшыртууда кошкон салымы жана айыл өкмөтү менен тыгыз кызматташкандыгы үчүн Жанна Райымкуловна сыйланат. Кол чаалар менен сүрөп турабыз. Айыл өкмөтүнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө, инфраструктурасына жакшыртууда кошкон салымы жана айыл өкмөтү менен тыгыз кызматташкандыгы үчүн Жусуева Бурма эжекеби сыйланат. Кол чаап коюңуздар. Жакын сүрөткө тартыңыз. Дагы тосуп калбасын, Рахмат. Калган өкүлдөр кетпеңиздер, концерт көрүңүздөр, ыргаңыздар, чыргаңыздар, сахнага чакырабыз. Атыргүл Абдрахманова эжебиз сонун чыгармасын тартууга берсин. Келиңиз. Алдыңғы күндіз үйлер туған жерге кафелеріміз күшет ошол бергенше. Бірақ ушундай семейчи болот. Бардык эмелер менен жабдыктабыз. Туалет, ваннабыз мына ушу айнек тактайга коюлдук. 2 жыл каражат ошол караса. Ошол эмелер чандабыз. Ошол тайгасына бараке башталышы жакшы.
Adilbek aka, Алай элегіміз елі aka, бір туға беріңер. Қарам, районның ардагерлер кегечі төрағасы. Рахмат, шуншалық Pol koyunduk, ara bir bozuldu. Burası elektrikler gelsin. Pol Жазда Алай ayakları gezene bizden hoş oldu da çok Şurada sözsüz işte salayında hareketli olsun. Kışında tutarsa sözsüz hareketli olsun. Şimdi herkes yılı 2 milyon tanır. Bugün öyle sözsüz oldu. Bunu özleştirdim. Gelecekte daha razı ödetestim. Bunday nerseniçi tasap koydum öyle tasap koysam her hafta gidiyorum. Burada canlılar hastalaşıyor. Bu yak komutanlarına günümüzde. Göl var, az gölden göl var. İkinci gezetimiz Taldısay hükümetinden gelgen şairaflarla öyleyiz. Dört şairlerinin tasarımızı. Kahraman.
sizga gördük, ayrımızda tam bayram olmadan, şu kavuştuk ayağına faydalanıp şu değerlerimizi eşke salayı da atladı hürmetli konuklar. Şimdi eşke o saat tut geçsin, şu balanı böyle böyle salasın. Komünesinin yolu ben şunu olsa. Bunlara söyleyelim mi? Çok rahmat. Çok rahmat. Bilimler konukları kolda kurallar. Şantısı Aylık Müdürü şair apaları. İyi ki gecekte Alay Aylık Müdürü şair apaları çözme gecek birinde. Gelin. Eşki sanatçı. Artık bu var. Güleceğizdi. Çakırağız. Gelin. Beşikte dördünde yeri buraya saltınlar atalar. Alaydan ağlamlar başka nerede koyamadı.
Kızlarga da. Oşa siyaqtı bir tüyün, bir pul bolup, bir uz, bir çekecek iltimak bololu bolaq. Senin ömürün uzun bolsun, görüşün jayı bolsun. Başında bizge dağı fottu başta birgen özüne de oşonun devirgesi mene biz bir kıyla gelip aldık. Özüzge gelip aldık. Şu gün köşeyin senin oşon çaşkan kişine versen şu ulan bir adam özünü rahmasın. Doğafı denişteki ünün alaydın. Çok sınır getirdim. Alaydın bizler. Bağırlar iyilik. Daima çok bir yerin arasında yetişti. Ömürlü baktımı bizlerden bak. Şunday жақсы жергеле келіп жүрерлер. Жоғалаға биіктей берсін. Жоғалаға биіктей берсін. Бишкектегі алай айымдары деп бүт Кыргызстанды кармап атышат. Кыздарыбызды Силер төркүнүңөргө келдиңер. Çaçıktır, çaçık. Çaçıktır. Çaçıktır. Çaçıktır, çaçıktır. Şöyle şöyle ne kadar? Kunduzu çaktırma mı? Elimden kırılgan için ulavasam, kırçıllaşı kılıma kızıl kırgın sabasam, kurman bek attım muttangan, kurusum menin ağzım, kamın alıcı yiğitler karrattan kılımaka, ört çalınday güç menen ötkün öçtü alımaka, öksügün ellin ayının ötkün küngömün kapa, tuğun elidin ubalı meni anti uktatat, mında işte aylansın kanday batır taştatate. Ой, азамат, кичинекей Нур жигитке кол чаап коюңуздар. Келиңиздер анда эмесе кийинки кезекти кайран эле Талдуу суу айымдарыны келиңиздер. Гүлдөй жан аттуу чыгарма менен хор. Yaşlı joluk dürüdey can, cam açılgan güldey can, kızılı joluk dürüdey can, kız gelinleri güldey can, güldey can, güldey can, güldey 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 can, güldey can, güldey can, güldey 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 can. Burun canı selkince, bulbay tepçi gelince, suyum kanlı serkince, Löptepçi gelince biz bolmoso ömürdü kızılı çok kızlaray kamılcıgan yüzüngün kızılı çok kızlaray yaşlı joluk dürüdey can cam açılgan güldey can kızılı joluk dürüdey can kız gelinleri güldey can güldey can güldey can güldey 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 can güldey can güldey can güldey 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 can.
Рахмет, келиңиz. Май алғаны, 3 қайтар бай салғаны, 3 қарынды майларын, 3 сатқа қойбай жалмадың. Астына алып жүйірді, оң емчегін салғаны, абалқысы сүт шықты, екіншісі су шықты, үшіншісі қан шықты, чыдай албай ошонда, бай бичеден жан шықтың. Çıkarıp alıp emcekti, çakırıp çurtka beriptir, 8 soyup cendeke, toymağanlar doyunup, toptagan mallar soyulup, aç kalıklar doyunup, artırdı mallar soyulup. Mayka törü etektep, baycakıp kaydaya kendep, ayıldağı cigitler, barı şaşı entektep, balanı çakıp alganı, bala degen şumu dep, barkıra oylap kalganı, kubanı çakıp oyladı, kucakta bala duymadı, balanın önü barkırap, aybatından atası, barı boyu kaldırap. Barkıra oylap balası, çalmalap damak karadı, ada kesi bay çakıp, ayak kolun karmoğu, alı gelmey barattı. Balak mınca ıylak dep, bay binçege karadı, emcek versen ne didem, bir balanı toyguzbay, beylin kanday ketti debe. Ой, азамат, мына кол чагып коюңуздар келечектеги манасчылар. Элмурат үкөм. Рахмат, асалынын чыган жигиттери. Сен атың ким экен? Арген канчада окуйсуң? 6-да манас айтып бересиңби? Кел, мына Арген үкөбүз да манас айтып берет экен, угуп коелуп туугандар. Башта. Ат коюлуп той тарап, жер-жерине кеткени, арадан 7 жыл өтүп, 8ге манна жеткени, 8 жылдын буягы, балада болсо башында, быйыл 8 жашында, пендеден башка сыягы, эркелетүү энеси, аркалап жүрдү атасы, аркалабай не кылсын, артында жалгыз боттосу, ар мүчөсүн караса, адамдан башка боттосу, Kebir günü karrasa, keze belim bunar, kelerin geçke cunat. Bolup durat ke günü, baylodu budan mingende, basıp cüret ke günü, baylatmagan cindi dey, uluk mazar degendi, kıyıvatı oynoğun, kıyalına gelgendi, kılbayası koyboğun, balar görse jiyiptir, mazardı görse kıyıptır, bayaktın mullulu, bir balek el dullattır, kalaya buşa kılıptır, tubana görse uruptur, asasın tartu alıptır, azapka bödöz alıptır, mındayın görgün el jurtu ahır bir balaglattır, ayыңдашып қалыптыр. Қожаны көрсе қорқутат, бер сабада қебізі, қолына берсең бер жұтат, ақылы кетіп аз болбой, жарын желек арақты, жалғыз етсе маз болбой, торғаны көрсе тоқпақтай, жамы тисе қолына, шақа пұлша тоқтатпой, парқын білбей түйнөнің, бажақы байға күйгөнү, бары сөзің бажақып, бай бичеге сүйлөдү, аңдасам балаң ақылас, жөнүн тапай төлөтмас, тил азыр дейминдинге кас, мала сабын балага, бир таттырып көрөлү, жайлоодогу койчуга, алтынай малай берели, эркеле туулуп турбай бышыктырып көрөлүң. Кол жаап коюңуздар. Элмурат менен Аргенге азамат келечекте көп үмүттөндүргөн жакшы манасылардан болуп чоңое келе. Бул бала айтты. Айтты. Вот очередь. Hoppa. Kapısından joluktum Marbiya, Marbiya, görüp seni oluktum Marbiya, Marbiya, Cemalına sultandım Marbiya, Marbiya, buyur kızı Adem'i Marbiya, Marbiya, gözlerinde görgünde Marbiya, Marbiya, gözlerinde görgünde Marbiya, Marbiya, tatlı beni arvadın Marbiya, Marbiya, arvad beni kıynadın Marbiya, Marbiya, yapma.
сага байланды, Марбия, Марбия, үрüm сага арналды, Марбия, Марбия, gözlerimde görgende, Marбия, Marбия, gözlerimde görgende, Marбия, Marбия, tartıp beni armadın, Marбия, Marбия, armad beni kıynadın, Marбия, Marбия. Gözlerinde görgende, Marбия, Marбия, gözlerinde görgende, Marбия, Marбия, armad beni armadın, Marбия, Marбия, gözlerimde görgende, Marбия, Marбия, gözlerimde görgende, Marбия, Marбия, armad beni kıynadın, Marбия, Marбия, hop hop hoppa. Çok rahmat var bolunuzlar. Айыл өкмөтүнүн шайыр апалары. Кабыл алып коюңуздар. Yeah.
келипсиздер. Биз мынандай көлдүн ачылышы кылып, чоң көлдүн ачылышы кылып, мынандай сүйүнүп баардыгыбыз баардык нерсени бүтүрүп алгандай болуп кубанып турабыз. Эми ушу элибиздин аманчылыгын тилейлик, тынччылыгын тилейлик. Ушу элдин маанайы мына көлүбүздөй терең, жаратылышыбыздай ушундай кооз, сулуу, жакшы болсун. Телегейлери тегиз болсун, элибизде ынтымакчылык болсун, жакшылыктар, токчулук, молчулук болсун, элдин пейили оңолуп, бардыгы алга карай ушундай жакшы күндөргө умтулсун. Мынандай тойлордун көбү боло берсин, жакшылыктар болсун, элибизде тынччылык болсун. Бала чаканын жамандыгын көрбөй, бардыгыбыз ушу тынччылык менен жүрөлүк. Биз дагы мына шайыр апалар ушинтип сүйүнүп, бардыгыбыз битке болсо да салымыбызды кошолу деп мынантип келип отурабыз. Ушу эл тынч болсо, бардыгыбыз тынчпыз. Ушу жумурай жүрүп, жалпы эл тынч болсун. Кыргыз элибизге ушундай жакшы ийгиликтер, оомат дөөлөттөр келе берсин. Бардык ийгиликтер болсун. Ак жолтой болсун мына көлүбүз. Той болон, ишинде тойдо болсун.